Жакын арада президент менен жолугушуу болду. Биз баарыбыз чогулуп, ошого чогулушуга бардык, ак үйдө болду. Кирип отургандан кийин чогулуш башталды. Башталганда президент келип, жана кайрылууну окуду. Берде биз түшүнбөй калдык. Биз ойлогонбуз, биздин ушул аппаратчилердин баардыгын ушул президент чакырган экен деп. Көрсө андай эмес экен. Бизде аппаратчилердин арасындан Айкөл Алатоодон бөлүнүп чыккан Айкөл Алатоо таза коом деген бар. Ошонун жабыркануучулар ошолор президентке кат жазып 4 ай мурун кайрылышыптыр. Темасы 40 киши кол коюптур. Тема бул Бакиевдин реабилитация боюнча. Ал бир кыскача айтканда кун төлөө 5 миллион долларга Кыргызстанга келип бир фабрика или завод куруп ошону иштетип ушундай кылып айтылды да анан президент окуп берди. Ал президент айтты, жакшы айтты. Мени аралаштырбагыла. Мына силер өзүңөр кайрылып атасыңар, мен ошон үчүн силердин баарыңарды чакырып, ошо аппаратчилердин баарын оюңарды угайын деп жерге чогулдум. 200'ден ашык жабыркануучулар барып катыштык. Анан президент ушундай айткандан кийин биздин аксакалыбыз Арстанбайке чыгып, анан айтты, ай, урматтуу президент, биз ойлодук элек сиз чакыр деп көрсө берди, коом чакырып аткан туура, биз түшүнбөй калдык. Анан кыскача айтканда биз каршыбыз деди. Аны көпчүлүк аябай колдоду. Анын аркасынан биз нежекелер, карындаштар, Таластан келгендер чыгып сүйлөштү. Анча-мынча уудуу болду. Ну, президент баарын түшүнүп, баарын укту. Укканда көпчүлүк каршы болду. Бизге Бакиевдин бир тыйыны да кереги жок, заводу да кереги жок, келбей эле койсун. Бир жакшы жерди айтып кетти. Мен Дубайга барып, президент айтты, мен Дубайга барып, ушу президенттердин башын кошуп жолуктуруп сүйлөшкөндө, ошондо Бакиев мен Кыргызстанга келбейм деп айтты. Мага Кыргызстандын азырынча кереги жок, мен ушул ушакта эле боло берем. Эгер кокус өтүп кетсем ушактан Белоруссиядан, менин сөөгүмдү алып келип ушу туулган жериме атам жаткан жерге койгун деп Камчыбек Кыдыршаевге кайрылды дейт. Керезин ушу Ташиевке айтты дейт. Ну бул президенттин айткан сөзү. Көпчүлүктө ошондой сөз болду. Анан урматтуу президент арак ичип алып анан революция болду деп акча алды деген андай сөз вообще болгон жок. Потому что 200 киши турат, баары ушунун оюн баарын угуп жакшынакай президент жооп берди. Анан жана антип кээ бир мындай эжекелерибиз чыгып сүйлөп атпай, сөздү бурмалап президентти жаман көрдүргөнгө аракет кылышып атат да, ал аябай туура эмес болуп калды. Ошо жагыш, ошон үчүн биз бүгүн чогулуп кайрылып коомчулукка ушул кандай болгонун, кандай мааниде өткөнүн айтып коелу деп урматтуу журналисттер, силерди чакырып, ошолорго силерге айтып коелу дедик. Жанакы Айкөл Алатоо. Айкөл таза коом. Айкөл таза коомдон бөлүнүп чыккандар, алар апрелчилердин тууган. Алар тууган жабыркануучулар эле, ошо ок тийгендер, жаракат алгандар. Эми алар билбейм кимдер уюштурган, эми бирөөлөр болгон деп, биздин ар жагын билбейбиз да. Ушу Бакиевчилер менен ушул бир контакт болгон окшойт го. Эмне үчүн Бакиевди реабилитациялоо болбойт деп айтып атасыздар анда? Мисалы үчүн араандан алар реабилитация. Эми кантип энди ал убагында ал главный командующий болгон, президент болгон, элдин башына карантин түшкөндө элди атып аттырып ушул кан төгүлүп канча киши жаракат алды, 87 кишини аттырып салды, анан кантип актайт? Вот биз президент чакырган экен деп келгенбиз да. Вот а көрсө андай эмес экен. Бизде апрель таза коом деген бар, ошолордун кайрылуусу боюнча чакырган экен. Президент окуп берди ал жазган кагазды. Ал жазган кагазда ушундай келсин, неме кылсын, күнөөсүн мойнуна алсын, бизге материальный жардам берсин деген сөз жазылыптыр да. Вот биз буга караманча каршыбыз. Эч качан биз Бакиевди Кыргызстандын территориясына келсин деп айтпайбыз. Мисалы үчүн энелер, жесирлер антип айтпайт. Өзүнүн элин атып кеткен киши ким эле миңесе тиги чет өлкөдө айтып атышпайбы, сайраңдап жүрөт аякта, богатство утопает деп. Трижды утопать этсин, келбесинби биздин мекенине. Бул нерсе биздин ажолорго баардыгына тең үлгү болуш керек. Эч качан өзүнүн элин аткан киши мекенге келбейт. Өзүнүн эли менен президент сүйлөшөт биринчи ирет.
Вот. И вообще ага бияка келсе абдан көп суроолор берилет. Ага андай суроолорго жооп бере албайт. Анын моюнда көп-көп нерселер бар. Вот бул бир нерсе. Экинчи нерсе президенттин оозунан уктук биз ушундай завод салат, анан ошол заводду иштейсиңер деген. Менимче биз 13 жылдын ичинде биз 6 жыл сотто турдук бул маселе боюнча. Вот балдар каза болгондон кийин 6 жыл сотто отуруп ошол жерде 3 инстанцияда буну күнөөсү далилденген, Минфин счёт койгон, хищение в особо крупных размерах деп жазылган, по статье 183 деп кеткен бул киши. Бардык коюлган мойнуна. Демек бул киши 6 жылдын ичинде эгер дактанса, келип актанат эле деп таза болсо, туурабы? Андай болбогондон кийин бул теманы вообще козгоп кереги жок. Сиз ошондо Бакиевди инвестор катары көрбөшүңүз керек деп. Ни в коем случае. Кереги жок анын бизге. Анын ошондой бизден урдап кеткен акчалар менен инвестор болбой эле койсун. Вот. Вообще там көп нерселер айтылды ал жерде. Президенттин оозунан бир топ кызыктуу сөздөр угулду. Монтип жашынып келип атат, антип атат, минтип атат деп туугандары жөнүндө. Логический вопрос возникает. Жашынып келип атса, куда вы смотрите? Туурабы? Эмне үчүн чара көрбөйсүңөр деген сөз. Ошондуктан биз ойлоп атабыз, мына жерде кандайдыр бир абдан таза эмес оюндар болот, биз ага аралаштырбаш керек, кереги жок. Биз жаралуу адамдарбыз. Биз эң жакын адамдан ажыраганбыз. Ошондуктан биз эч кимсен коркпойбуз. Биз Жапаров ошентип эле айттык, мен лично ошентип айттым. Садыр Нургожоевич, иш туура кыласызбы? Колдойбуз. Туура эмес кыласыздарбы? Ачык айтып коебуз, бетиңизге эле айтып коебуз. Вот. Туура эмес кылып атасың деп. Президенттин бул силерди чогултуп жанагы кайрылуун окуп берген кадамын кандай бааладыңыздар? Эми мындай түшүнгөн кишиге бул билесиңерби кандай өзүнүн аягында сөзүнүн аягында да мыназы конуш айтып кетпедиби? Мен деле ошентип ойлогом деген сөз айтты да. В общем, бул абдан терең сөздө түшүнгөн кишиге. Вот. Анан мен ойлоп атам, башкача караш керек. Мындай вот түшүнүгү жок адамдар менен мындай ошол жанагы Байбич айтып атат да. Сүйлөгөн ким эле аты? Чогулуштур. Да, вот который интервью давал и комментарий берген аял. Причем аны аябайтым эле кайта ушундай ушундай көрсөтүп атышат. Вот. Айел деген угуп атат да, эл ойлоп атат, эң сулуу туура айтып аткан экен деп. Это же неправильно. Анан кетип, мына Улуу Атам мекендик согушта канча эл кырылган, канча баласын ажыраган, эч ким эчтеке сураган эмес дейт. Ким менен кимди салыштырып атат бул вообще? Это с Гитлером воевал Советский Союз. А бул жерде өзүңдүн шайлап алган президенттиң элди аянтка жеткирбейт деп форумда токтотуп калган ордуна тотоке аткансып келип атып атат. Ну как? Кайсы акылга сыйган нерсе бул, туурабы? Эми ошону кантип биз кечиребиз? Өзүңөр ойлосоңор, вот просто порассуждайте. И, кстати, аны эч кимсе өлгөн эмес ал кемпирдин. И ал кемпир Апрель Баатырым Баатырга жакын жолгон киши эмес экен ал. Бул каласын Баатыр деген аттарды вообще. Президенттин кайрылуун окуп бератканда дагы эмнелерди айтты? Эмнелерди айтты? Биз түшүнөбүз деп, силерди түшүнүп атабыз, кандай акыбалыңар. Чындыгында эле абдан көп жертва болбоду. Мына ушул убакка чейин чындыгында көп нерсе эмнеден келип чыгып атат бул жерде? Материалдык жактан кыйналып аткан үчүн келип чыгып атат. Бул түшүнүктүү эле нерсе да. Бирок бул ушул нерсени аябай пайдаланып саясий оюнга айландырбаш керек да. Элге материальный жардам бериш керек. Обеспечение, мына бюджетти көтөрүп атабыз деп атат, бюджетке толук түшүп атат деп атат. Демек, пожалуйста, айтып кое турган нерсе бизде. Айтабыз, пожалуйста, мына атасы жокторго, жалгыз баласын жоготкондорго, ооруп жүргөндөргө, ооруп аткан кишилер канча бизде азыр жарадар болуп. Жардам бергиле. Это государство обязано. Алар мамлекетти жакшы жашоого алып барабыз деп чыгышкан ал балдар. Алар тиги магазинди барып урдайбыз деп чыккан эмес. И вообще не надо путать. Мародер менен революционерди алмаштырбаш керек. Эч качан мародер аянтка келип ок жебейт. Бир нерсени түшүнүп коюшунча аянтка келет идейныйлар. Анан келип катышты, катышканда ошо баардык сөздөр айтылды. Анан бул жердеги Бактыгүл Жумабаева деген туура эмес сүйлөдү да. Бул даже апрельчиде жок, апрельчилерде катышпаган киши экен. Аны кандай тиешесиңер, аны эмнеге алып келишип бул жерге? Ошол айтып атпайбы? Бул тиги Бакиев жактан тиги акча жөнөтүп анан кийин тиги апрельчилерге тиги завод фабрика курат деп. А Бакиевдин акчасынын кереги жокпу? Кыргызстандан акчаны тонноп байлыгын баарын алып кеткен. Ал уурдалган акчанын менен заводун кереги жок. Биздин өкмөт деген өзү алып бериш керек. Бул балдар деген өкмөттөр караш керек жогору жактан.
Ана кин ошол аялга биз ошо уу алып мал келдик да чогулуп бүгүн. А президенттин сүйлөгөнү кандай болду? Президент эми тиги Айкул Тазагомдун эмеси түшүп тур да аларгачы. Анан кийин алар кайрылып жазган экен, ошону окуду. Окугандар ичинде 40 эле киши бар экен. Анан кийин акырында эми кыскача айтканда ушундан канча киши барсыңар деп карады эле, 20 эле киши турду. А биякта канча кишилер каршы чыгып атабыз. Анан кийин ошон үчүн булар туура эмес жолду көргөзүп атат. Алар өздөрү мындай жарадарана кыйналып аткан экен да, башка эл кыйналбайт. Азыр баарылык кыйналып атат. Ал Бакиевдин акчасынын кереги жок. Ал өзү ушу Кыргызстанга жолобосун, аттабасын бул жака. Ушунча баланы аттырып биздин бага турган балдары санап жатып отуруп. Мына жаңгыз бир үйдө калдым мен. Сиз кимди жоготтуңуз ошол? Баламды жоготуп отурам. Жолчубегүл Урматтын апасы болом. Анан кийин анан ушунча жыл аттырып койгондон кийин завод фабрика эми карабай эле койсун. Карабай эле ошол жактан чирип өлсүн. Актан келбесин. Биз каршыбыз, караманчы каршыбыз келгенине. Урмат, сиз уулуңуз жоготкондо бул жакта беле же атайын Таластан келди беле? Бул жакта иштечи. Анан мурун Бакиевдин эмесиндер өлсө да чыккан. Булар ушу кийинки муундар, ушу жаркын муунку кийинки муундар жаркын келечеги үчүн чыгып отур. Ушу кийинки балдар ушу жакшы турмушта жашаса экен. Кейип, ушу балдарды ойлоп, мына элди эч кысып жиберди Бакиев. Ушу кишинин кабынан жаман өттү деп булар тиги согуш алып келген жок. А сүйлөшөлү деп келишти. Ошол эле Бакиев чыгып эле сүйлөшүп эле токтотуп койсо, мындай бале жок эле. Президенттин бул кадамын кандай баалап атасыз? Азыркы президент? Жок, азыркы президенттин ошол кайрылууну окуп, силерди чогултуп, мисалы үчүн ал Бакиевди актоонун эки эле жолу бар. Жогорку сот аркылуу актай алам, же болбосо помилование бере алам дегени кандай баалап атасыздар? Бул туура эмес. Бул туура эмес. Анткени ал аны актаганга кандай кимдин акысы бар? Ушунча элди атып атса. Ал өзүнүн элин атып аткан кишиге эмнеге ага жол бериш керек? Эч кандай жол жок Бакиевке. Жанагы ошо жолугушууга барган активист Нарындык Бактыгүл Жумабаева эжекемдин кайрылуусуна, калың журтка кайрылуусуна каршы тескери информация бергенине каршы чыктым. А эмнеге булар реабилитациялоону каалап атат? Эми биздин атыбызды жамынып атат. Жетим жесирлер балдарын бага албай калды. Россияга тентип иштеп атышат. Балдары калып атат кароосуз. Ата энелер калып атат биякта. Багар көрөрү жок. Ошолорго жардам кылсын. Ошо завод куруп берип тиги ошондон дивидендти алып ушул бүлөлөрдү багабыз деп. А бирок ал жерде именно жетим жесирлерден жок болуп атпайбы? Кол коюп бергендер. Ошону биз түшүнгөн жокпуз. Эмне кызыкчылыгы бар экен анчалык алып келгенге? Кол коюп бергендердин арасында кимдер бар экен? Кол коюп бергендердин арасында ошо Айкөл Таза коомдун өзүнүн мүчөлөрү бар экен дагы. Эки баласы каза болгон эки ата эне бар экен. Бир аял бар экен, 2010 кийин каза болгон да күйөөсү. Ошол аял бар экен. Ошол. Анан мен жанагы Бактыгүл Жумабаева эжекемдин кайрылуусуна карата калың журт билип алсын. Ал киши туура эмес информация берди. Бакиев келсин дегенде 3-4 эле адам каршы болду, келбесин деп калгандардын баары макул болду деп антип айтты. Анткенине биз каршыбыз деди. Апрелчилер миллион алды, үй алды, анан дагы деле акча сурап жүрүшөт, көмүр берип атат деп айтып атат. Ал өкмөттүн бере турган жардамы, сот защитага барыбыз, учеттобуз, ошону менен берип карап атат. Ар бирибиздин 3-4-5 балдарыбыз бар. Мындай жөнөкөй жаран деле каза болгондо утеря, кормилица, пособие төлөп берип атат да өкмөт. Апрель болбосо деле. Апрелди жаман атты кылып атпайбы ошол аял? Өзү деген 2015 жылы мен Апрель баатыр болбойм деп удостоверениесин ыргытып өрттөп жиберген. Анда ага анын киричине ким кызыктар болуп Апрелге тиешеси жок аялды киргизишкен ал жерге? Ушундай тескери информация таратыш үчүн киргенби? Мен ошого каршымын. Жаңы жылга карата президентибиз ошо эме берет деди, балдарга белек берет деген. Белек берет дегенден ошо кол койдуруп жүрүптүр. Анан Асылкан деген эже бар домком. Ошол кол коюптур баш жагыначы. Анан бизде жанагы өлгөндөр, анан өлгөндөрдүн келинчектери бар да. Ошолор эме кылып атат. Жардам бериш керек болуп атат. Бакиев болсо тигил жактан жардам берет экен депчи.
акча жагына жардам берет экен, бирок анан ал келип бизге мына жардам бербей эле койсун дедим да. Десем жок, келбейт. Жөн эле жардам берет экен ошолорго деди да. Анан белек дагы берет экен президентибиз депчи. А мен эки неберем бар, анан эки неберем жаздырып койгом, анан өзүм колго берип койгом. Эме депчи. Ошол белегин берсе мейли, бере берсин балдарга депчи. Анан ошонун негизинде дагы кайта бул жака президентке алып келип тапшырып коюптур да, эме кылыпчы. Ушулар колдогондор бакийип келе берсин. Эме муктажбыз, акча алабыз деген тарызды ошондой кылыптыр да. А мен анысына каршы, андай кылып айтса мен каршы болмокмун да. Кантип эле ушу атып өлтүрүп кеткен кишиге тоноп, элдин баарын, Кыргызстандын баарын тоноп кеткен кишини кайта биз кечиришибиз керек. Анан мен анысына каршымын. Мисалы келбесин. Анан мисалы үчүн баягы президент сотко чечими алып келсин деп айтам да. Ошонун негизинде мен каршы болмокмун да. Анан мен анысына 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 каршы болмокмун да. Бирок негизи бул маселе президент тарабынан козголушу керек беле? Ушундай суралып турсуңар, кандай кылалы деп айтышы керек беле негизи? Президент ошолордон сурап турда мисалы жанагы коомдук бирлик башчылары да, анан мен ошол ордон негизинде анан колго койгондун негизинде президент тарабынан кандай кылып жүрүп жатат деген сурок болуп турда. Анан мен ошол жерде айткан жокмун. Бирок негизи бул маселе президент тарабынан козголушу керек беле? Ушундай сурап турсуңар, кандай кылалы деп айтышы керек беле негизи? Президент ошолордон сурап турда мисалы жанагы коомдук башчылардан, анан ошол ордун негизинде анан колго койгондун негизинде, а значит булар кечиретген, колдоочулар дагы бар экен, өлгөндөрдү эле макулдап атыптыр дегендей кылып чакырыптыр да. А бизди күбөбүздү алдап колго койдуруп алган экен.